Ассалому алейкум, достор, кандайсыңар? Баарыңарга чоң салам. Биз бүгүн, буюрса, азыр Польшадан Швецияга баратабыз. Ушундай бир кеменин ичиндебиз. Ресторан деп ойлоп аткан болсоңор, ресторан эмес, бул паром, кеменин ичи. Азыр вы сейчас покушать, я покажу. А может, на палубу выйти? На палубу? Ну, покушать вместе выйдем, встаем сейчас. Хер его знает. Ушундай биякта шведтер, бирөөлөр отурат. Мына паромдон жылып баратабыз. Мына жак күн болуп, анча эметилбей атса экен болуш керек, көрүнбөй атат да. Ушу машиналар тиги подвал жагында, биринчи этажында, биз сегизинчи этажындабыз. Ал жакта машиналар токтотуп, азыр тамактанып отурабыз. Ошол келсеңер, ушинтип Европага келсеңер, толтура жактарды кыдырат экенсиңер. Биз деле эчтекени билбейбиз, ары бери эптеп жүрөбүз. Келем деген жер болсо, кайрылыңыздар, комментарий жазыңыздар, жардам беребиз. Конечно, иштейм дегендерге, стаж жок, иштесе деле болот. И праваны бүгүн ал, эртең жумушка чыгып кетсе болот, ал эч бир эме эмес. Просто аркага бергенди легковой машинаны илип алып, айдап алып, аркасына тележка булап, ошону ар жерге берип үйрөнүш керек да. Мен, блин, келип алып, эчтекени билбей кыйналдым менчи. Жакшы, мага инструктор жакшы попал болуп калган, ошонун айынан мындай эметти да, давай, айдай бер, нормально деп үйрөнүп кеттик. Ошо нормально, кудайга шүгүр. Келе бергиле, жигиттер. Всем ассаламу алейкум, дагы көрүшкөнчө. Швециянын аркы бетине чыкканда дагы бир видео тартып, ютубка киргизип.